Азыр бунун дагы маалыматын беребиз. Замир жанымда турат, энелери минип көрсөтүп атат. Болду, кайта бер, иним. Мына жака кайта бер. Маалыматын биз баштайлы. Замир, мунун маалыматын баштайлы. Бул өзү ат Кара Кулжада чабылып жүргөн ат экен. Жашы 4 асы. Жашка 5 болот. Кара Кулжада чабылып, анан ошо Жалал Абадка келип, Жалал Абадтан Нокенге, биздин колго келди да. Жашы канча дедің? Бул бир жылдан бери эле курукта турат экен. Чыкпай. Жакшы экен. Жакында эле минилип башталды, 1-2-3 күн болду. Жашы канча дедің? Жашы 4. 4 асы, 5, жакшы экен. Улагы жакшы экен банда. Улагы бар экен, ошо Кара Кулжада чаап жүрүшкөн палбандар, чаап жүргөндөр. Жакшы экен. Баасын канча дейсиң, иним? Мунун баасы 350 000 деп эле киргизип атам. Номерди айталы: +996 777 777 62 42 42. WhatsApp прямой бар, э? WhatsApp прямой бар. Бери кайрышы, иним, могул жерге келиң, буту колун тартайлы. Баскан турганын, сыны башын, бычымын көрүп атасыңар. Азуу мына оозун ачып атат, азууларын дагы көрсөтүп атат, тишини, үстү жагын, асты жагын мына көрүндү окшойт, а? Маңдайы, кабагы, мурут, туяктары, арт жактары, онун аркадагы эмелери бар экен, а? Ооба, алар ошо мына тургандан. Шишиктер, а? Ооба, көп туруп калыптыр абы. Ушундай экен. Эми катар. Ушул номерге чала бересиздер. Мына ал жака айдайын. Арт жагынан дагы тартып коелу. Ушу кыйын палбандар чабып жүргөн экен деп айтып атат, бирок азыр Кара Кулжада тааныгандар болсо, жазып өтсөңүздөр болот. Улагыны жакшы деп маалымат менен алдым дейт. Кагы бериши бер, иним, э? Чудечи, э? Кыймыл аракети зор экен, а? Жакшы, өтө курч, тез. Тездик, э? Ооба, тез, тез. Буяка айда, нар жака айда. Жүргөн экен да. Айлан. Тегерет алдырыпчы. Ортонун аты экен.